Акыркы алынган маалыматтарга таянсак, көчк алдында калган үй-бүлөнү издөө куткаруу жумуштары токтоп турат. Анткени кооптуу абал жаралып жаткан надистер жеринен билдирүүдө. Кырсык катталган участка 1994 жылдары кооптуу аймак катары каттоого алынып, тизмеге кирген. Айыл тургундарына судалар берилип, аймактан чыгып кетүү боюнча эскертилген. Бирок мындагы жашоочулар ата-бабасы жер деген аймактан көчүшкөн эмес. Жар баскан менен бир тууган агам болот. Анан 5-6 жыл болуп калган келгенине. Анан саат 4-төн 15 өткөндө o jandaylar ötüp barıştı. Gelse karanlık genişteki görünmedi. Şundan beri izde odağız tapu aytağız. Özüz kaçağız dep, ben geçe gelip akka kettik desem o jengem ertege geçeğiz de şundan Allah sık barıştı. Nege kettik dedin erle? Hem kokus şundu ezil daha yolların bardık ezilip kaldı. Narkı betkili ötüp men düğüme şap duraylı dedi gile. Anan o ana dep biz çıkacağımız ne oldu? Кайдыгерликтен улам 6 адам жашаган жаш үйбүлө аткан таңды көрбөй топурак астында калды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Топчаңгак участкасында көчк алдында калгандардын тизмесин жарыялады. Өмүрзак Эгемкулов 1988 жылы туулган, үй ээси. Гүлайым Сулайманова 1989 жылы туулган. Оксана Амиракулова 2010 жылы туулган, кызы. Амиракулова Айгерим 2011 жылы туулган, кызы. Амиракулов Жыргал 2013 жылы туулган, уулу. Амиракулова Раяна 2015 жылы туулган, кызы. Жаратылыш кырсыгы жалпысынан 5 үйдү басып калган, 3 үйдө эч ким жашачу эмес, дагы бир үй бүлө коопсуз жайга көчүрүлдү. Адистердин божомолунда түшкөн көчкүнүн узундугу 800 метрди түзүдү, ал эми бийиктиги 4 метрден 15 метрге чейин жетет. Нишке сай айылындагы куткаруу тазалоо иштери коркунуч бир калыпка келер замат жүргүзүлөт. Азыр биз ошол ориентир алып, ошол ылай экен, көчкү азыр ылай экен, баткан баскан жериңе да ылай бүт бар. Ылайдын ичинен азыр ишти издеш да кыйын болуп атат. Ошон үчүн азыр аракет кылып атабыз. Бар күчтү жумшап, издегенге аракет кылып атабыз. Ошол подозрительный жерлерди карап атышабыз. Жергиликтүү тургундар аймактын кооптуу болгонуна карабай жашоого аргасызбыз дешүүдө. Айтымдарында мал чарбачылыгы менен алектенген элеттиктер үчүн башка аймакка көчүп жашоо кыйынчылык туудурат. Анткени бул аймакта жер кенен, башка жака малды батыруу кыйындешет. Деген менен кечээ күнү катталган кырсык мындагыларды коркунучка салган. Анау балага аян берип турдум эле үй күйгөндө. Акам баласы эле да, бир туган акам. Анан ошо үй анерде жатат. Анан кийин чек жок туруп алдык эле. Анан ошо менен ушерде жашайбыз, Кудай сактасын деп. Биздин үлүш жерибиз ам ушерде. Айдо аянтыбыз ам ушерде. Баг дарагыбыз ушерде. Чоборогубуз ушерде. Мал сал тирикли ушерде эле да. Мындан башка Ош облусу боюнча дагы 350'den ашуун жерлер көчкү түшүүчү кооптуу аймак катары каттоодо турат. Аларга тынымсыз түшүндүрүү иштерин жүргүзүшкөнү менен жыйынтык бербей жатканын тиешелүү кызмат маалымдады. Чипаризова Металиева, Алымбек Равшанбек уулу, Сентябрь, Ош облусу.